Salam Radyosu'nda жаңылыктар. Саламатсыз бардактуу угарман жана YouTube каналыбыздын көрүүчүсү эфирде жаңылыктар түрмөгү аны менен мен Нурпейла Шор кызы тааныштырам. Кыргыз-Кытай чек арасында күчү 6 балга жеткен жертетирөө катталды. Бүгүн 27 февралдын таңында саат 5:58 Кыргызстан менен Кытайдын чек арасында очугунда күчү 6 балга жеткен жертетирөө катталды. Бул тууралуу сейсмология институту маалымат таратты. Жертетирөөнүн очогу эки мамлекеттин чек арасындагы Какшалтоо тоо кыркаларында Каракол шаарынан түштүк-чыгышка карай 130 км аралыкта болгон. Баткенде 2 аткезчилик фактысы аныкталды. Баткенде жер семирткичтерди аткезчилик жол менен ташып кирүүгө бөгөт коюлду. Бул тууралуу мамлекеттик бажы кызматынан билдиришти. Бажычылар тарабынан Баткен шаарында кыргыз жаранын башкаруусундагы унаадан Өзбекстанда өндүрүлгөн 77 кап өлчөмүндө кармабит минералдык жер семирткич табылган. Товардын жалпы салмагы 3850 кг, орточо базар баасы 184800 сомду түзгөн. Жүктө бажылыктар издөөдөн өткөндүгүн тастыктаган эч кандай документтери болгон эмес. Мындан сырткары Баткен шаарында дагы бир мыйзамсыз товар ташып келүү фактысы аныкталды. Кыргыз жаранын башкаруусундагы унаадан 125 кап өлчөмүндө аммиак селитрасы табылган. Кармалган товардын жалпы салмагы 6250 кг, орточо базар баасы 237500 сомду түзгөн. Аталган эки факты боюнча топтолгон материалдар бажылык текшерүү секторунда каралууда. Кадамжайда 10 гектарга жакын жер жеке менчикке мыйзамсыз өткөрүлгөн. Кадамжайдын Исхак Болотхан айыл өкмөтүнүн жана кадастр мамлекеттик мекемесинин Кадамжай филиалынын жооптуу кызматкерлери кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси менен айыпталууда. Бул тууралуу башкы прокуратурадан маалымдашты. Маалыматка караганда айыпталган жарандар жер мыйзамдарын бузуп 34 миллион 600 миң сомдук 10 гектарга чукул мамлекеттик жана муниципалдык жерди жеке менчикке өткөрүп беришкен. Аталган факты боюнча райондук прокуратура тарабынан кылмыш иши козголуп, тергөө иштери жүрүп жатат. Эртең 28 февралда Баткен шаарынын жана районунун бардык айылдарында эрте мененки саат 8:00 кечки саат 17:00 чейин электр жарыгы өчөт. Бул тууралуу Баткен электр тармактар ишканасынан билдиришти. Маалым болгондой, электр жарыгы Алай Айгүлташ электр станциясында авариялык оңдоп түзөө жумуштары аткарыла тургандыгына байланыштуу өчөт. Баткенде тергөөчүлөр футбол боюнча күч сынашты. Баткен шаарында облус аймагындагы район шаардык ички иштер бөлүмдөрүндөгү тергөөчүлөрдүн арасында кичи футбол боюнча мелдеш өттү. Бул тууралуу облустук милициянын басма сөз кызматынан билдиришти. Спорттук иш-чара Кыргызстандын тергөө кызматынын 60 жылдыгына карата уюштурулган. Оюнга 7 команда катышкан. Биринчи орунга Лейлектин тергөөчүлөрү, экинчи орунга Сүлүктү, үчүнчү орунга Баткен шаарынын тергөөчүлөрү ээ болуп, Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын диплом, медалдарына жана акчалай сыйлыктарына ээ болушту. Күндүн маанилүү учурлары мына ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз.